Машалла, туугандар, бүгүн Кара Суу жергесиндебиз. Кара Сууда аттын сындуусу, аттын мыктысы чыгат. Буюрса, мына ушул ат боюнча катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын алабыз, туугандар. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушундай жакшы жылкылар баарыңыздарга насип кылган болсун. Буюрса, мына ушул аттын маалыматын четинен алалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Досум, бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Жигит, аттын жашы жазга 5 асы, кудай кааласа. Жазга 5 асы. 5 асы. Машалла, мына бою канча чыгат? Бою 1,67, 1,65ке гарантия тартып ала берет. 1,67, ушу 1,65ке өлчөп алат экен да жаныбар. Кудай кааласа. Машалла, породачы? Породасы кара, таза карабайыр. Таза карабайыр, кыргыз жылкысы. Машалла, мына жаныбарды көрүп атасыздар. Улакка чабылып атабы? Чабылып атат. Улагы, үйүрү, кудай кааласа, гарантия. Тамай. Тамай. Машалла, үйүргө дагы, улакка дагы тамай дейт жаныбар. Көрүңүздөр, азыр сууп даярбы өзү? Даяр, алып барып чаба берет. Алып барып сразу чаба берет. Сразу чаба берет. Машалла, чабылып жүрөт. Даяр. Машалла, мына жаныбарды көрүп атасыздар, чабылып жүрөт экен жаныбар. Мына мыкты, машалла. Бастыра берчи. Моюн тик кылып алып, жаныбар куйрукту жайып алып, өзүн кенен алып жүрөт экен жаныбар. Мына бут кол тазабы? Таза, кааласа. Баанда шишип эч нерсе жок? Уба суба ондай нерсе жок. Машалла. Жем түшкөн ондай жок, таза, кудай кааласа. Бери жака жакыныраак алып келип коелу, бутун көрсөтүп коелу жаныбарды. Мына, машалла дейли, туугандар. Жаныбарды көрсөтөлү, туяктарын, көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Жаныбар, машалла. Мына артын, куяктарын көрсөтөлү. Бут колу таза дейт жаныбардычы. Мына жака буруп коюңуз, сорларын көрсөтүп коелу. Машалла, соорсу дагы эки бөлүнүп, уже сууп даяр дейт жаныбарчы. Булчуң эттерин көрүңүздөр, жакшы жаныбарды көрөсүздөр. Үйүрдө жүрдү, а? Жүргөн, үйүрдө 3 жыл үйүрдө жүргөн. Баанда кулун тиштеп эмелер жокпу? Жок, ондай кулун тиштеп ондай жок. Былтыр ошо үйүрдөн келип, минип багып, быйыл мына чаап атабыз. Машалла, аттын жакшысы чыгып атат, туугандар. Эми өзүңүздөр дагы келип, көрүп баалайсыздар, жаныбарды көрүп сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мына бурумдарын көрсөтүп коеюн эки жака, эки жака буруп коеюн. Бурумдары дагы мына разворот ордунан, гидравликачы. Машалла, мына жаныбарды, машалла, жаныбар болду. Кое берчи. Машалла, мына жаныбарды караңыздар. Мына куйрукту көтөрүп алып, машалла, жаныбар. Дагы бир кое берчи. Машалла, алдыга болушу жеңил алып, куйрукту жайып алып, жаныбар өзүн алып жүрүшү мыкты. Жаныбар, көрүп атасыздар мына кеткенин. Жаныбарды көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер мына жаныбардычы. Жакшы, туугандар, мына, машалла, мына келаткан, караңыздар. Болду, болду, машалла. Мына, досум, эми бул жаныбардын баасын канча коебуз? Баасын, байжигит, жакын эле коебуз, жеңил кылып, 280 000. 280, машалла. Мына кам болот, кам болот, а? Кам болот, кудай кааласа. Машалла, мына 280 000 кам болот дейт. Жеңил эле кылып койдук, байжигит. Жеңил кылып койдук дейт. Эми ат сурап жүргөндөр көрөсүздөр жаныбар. Мына мыкты ат издеп жүргөндөр көрөсүздөр. Мына мойну башы субагай, жаныбар мыкты. Эми келип, көрүп, сүйлөшүп, баасын дагы өтө сонун кылып койду жаныбарды. Өзүңүздөр дагы келип, көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.